Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, кадырман кыргызстандыктар, Канчу сом каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү видеону колдон келишинче жагымдуу жаңылыктар менен баштамакчымын, туугандар. Биздин көрөрмандар көптөн бери сурап жатты эле Нургазы арендага берүүчү кыргыздардын таксопарктарын тапты депчи. Ошентип бир таксопаркты неме кыла кетейин, айта кетейин анда туугандар. Бул жерде арендага берилеткен бүт машиналар бар экен, туугандар. Сиздерге керектүү каалаган машинеңерди алып барып арендага алып минересиңер. Такси Gold 312 деген таксопарк экен, кыргыздардыкы, туугандар, айта кетейин, кыргыздардыкы. Так, арендага Polo бар экен 2021 1700дөн 70 дейт. Rio бар экен 2022 1800дөн 70 экен. Polo'lar 2018'dir, автомат коробка 1700дөн 61 экен, бир күн выходной менен. Solaris'ler var eкен 2017 автомат 1700дөн 61. Залог 5000 рубль дейт. Мынакей. Ошондой туугандар, 5000 залог берип эле. Стаж сурабай билбедим, анысын айткан жок. Могу МКАД 32 километр. Биздин машиналар бу. Торговый центр. Торговый центр. МКАДтан маңдайында эле торговый центр. Кирет келген болсо, эшиктен кирет. Торговый центрдин ичине кирип басат. Могу жерде лифт бар. Лифттен экинчи этажга чыгат. Экинчи этаждан чыкканда эле тушта мотосалон бар. Мотосалондон солго кетет. Эсми мотосалон солго кетет. Бул жерге келип туруп эле, кыздардан сураса, полный жардам берет. Ошол жерге барып каалаган машинеңерди арендага барып алып кеңири таксовать эте бересиңер. Бүгүн азыр саат 10:58 өттү. Эртеменден бери 9 заказ кылдым. Заработок 1272 рубль болду, туугандар. Өзүбүздүн райондон чыгарбай койдум, Войковскийден 150 сомдук, 180 сомдук ушинтип нар жак бер жак кылып жүрөдүм. Эсептеп келгенде ар бир заказ 120 рубльдон айланып калыптыр да, почти. Туугандар, анан бир дагы айта кетчү нерсе, эгерде Яндекс таксиде, грузовой перевозкада, пеший курьерде иштейин деп турган болсоңор, анда туугандар, обязательно атаманга кошулгула, комиссиясы аз, акчасын снимать эткенде дагы комиссия албайт, туугандар. Атаманга чаласыңар, уланасыңар, керектүү документтерди, путевой лист, ошого окшогон нерселерди дагы даярдап берет. Кисатка дагы колдон келишинче жардам берет, туугандар. Заказ. Ошондой, туугандар. Так, ушу менен жакшы жаңылыктар бүттү, туугандар. Дагы бир жаңылык. Рубль 1 сом 11 тыйынга көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Ушундай эң жакшы жаңылык. Анан кийин кече күнү дагы менттерге кармалып калып, туугандар, 2 сүткө отуруп чыктым. 2 сүткө отуруп 7000 штраф төлөп ошондой болуп калды. Тагалар жүрөт, дагы онунда. Биздин райондо, биздин үйдүн жанында курсак ачып шавырмага токтогон окшойт. Неме жакта Перовода кармалып, 2 сүткө отуруп, дагы сот болуп, 7000 рубль штраф төлөп, ушул последний деп айтып деп неме кылды. Мындан кийин кылсаң эмкисине точно депорт деп. Регистрацияны берип койгон, бир жумадан кийин даяр болот деп атат. Уже бир айдан өттү уже регистрацияны берип койгонума. Ошол тезирээк даяр болсо жакшы болот эле. А то жанагынтип кээ жерлерде ППСниктер менен дагы туруп тосуп атат. Ошондой моменттерде кармалып калып атам да. Ушундай, туугандар, регистрацияңар жок болсо, азыр ремонт жүрүлөм, ситуацияларга байланыштуу бүт жерде проверка күчтүү болуп атат. ППСниктер, ДПСниктер, мадишниктер бүт баары чогулуп алып тосуп атат. Ошондуктан этият болгула, документтерге так болгула. Анан дагы бир видеону көрсөтө кетейинчи, туугандар. Могу центрге бир атайын жанагы штраф жазган немелер өздөрү таксини заказ кылып, центрге, Красный площадьтын жанына заказ кылып туруп, неположенный жерге точканы коюп, ошол жерге барып токтогондо баары биздин таксистерге штраф кылып атат, туугандар. Видеосун коротко көрсөтө кетейин, ошону көрүп, ошол жактан заказ түшсө лучше отмена кылып кетип калган, туугандар. Красная площадь 5, правильно? Да, 5. Вот только сейчас мне штраф выписали. Вот видишь знак, запрещающий знак. И он тоже сейчас остановился. Сейчас они не откуда-то подъедут.
и тебя на 3000 оштрафуют. Нахуй отсюда надо сваливать уже быстрее. Вон, видишь, уже следующую заказали. Пидорасы, блядь. Заказ? Красная площадь 5 пи? Қаш бердім. Менттер лохотрон қылып жатыр. Лохотрон. Срочно қаш бердім. Мен уже оштрафовать етіп қойды уже. Он, блядь, вот сюда, дом, Красная площадь, дом 5, заказывают такси сюда. Эти же пидорасы сами же, блядь. Потом отменивают заказ, и вот здесь стоят они сейчас. Они сюда подъедут. Это не первый раз уже. Меня на 3000, короче, оштрафовали. И, в общем, вот именно сюда. Это вот они поставили знак здесь. Но это правильный знак, да, знак, что остановка и парковка запрещена. Они подъезжают сюда. Вот сейчас будем наблюдать. Вон еще одна машина. Вон еще такси сейчас будет подъезжать потихонечку. И вот так они хапают, блядь, подряд. Вот. Сейчас будем наблюдать. Так. А, 6 минутта келдім бір заказды. 150 рубль. Екіншісі сразу. Здравствуйте. Так, Нарвская, да? Да. Хорошо. Да, бір короткий заказ алып келдім. Құдай жалға 20 рубль чай таштап кетті. 177 алып келдім, 200 таштап кетті. Ол жер болса бүт машиналар каркастары екен. Рамалары, ешіктері, крышалары, чамы, кузовный цех ұқсайды. Жаңағыдайтан шыға машиналар кузовтары екен. Құдай жалғап, ушынысында центрге көздеп заказ беріп қалыптыр. Так, 17 километрде 49 минутты көрсөтөт. Центрге заказ беріп тұр, аз көрөбүз, қаншаға беріп, арзанды беріп болса деп отыр. Так, бүгін көп заказ қылыш бойынша рекорд қойып оқшайын. Саат 1 болды, 12 заказ. Сіздерге бір мақтанып көрсетейін десем, бір мақтана тұрғанда заказ түспейді атқы бүгін. Заказдар жалаң пирожки ғой бияғы. 150 сом, 200 сом. Ладно, барына бәреке. Азыр Химкиге заказ беріп. Здравствуйте. Химки? Да, Химки. Ага. Так, şu кичинемде более-менее заказ болды. Көрсөтө турган 44 минутта келдим, короче. Бүгүнкү күндүн эң жирный заказ болду окшойт, 760 рубль. Так. Метрополистен мощный заказ алып. Зеленоград. Войковскийден нары 63 километр экен. 1 саат 14 минутта көрсөттү. Так, аз көрөбүз канча берет болду экен. Где-то 1000ден тегерегинде берсе керек азыр. 1 саатына 1000ден ашык деле бербей калды өзү. Так, Метрополис Войковская. Пакетчилер бүт бар ошол жерде. Основной комфорт плюс комфорторунан жагып отурса керек болор. Так, кимди алып кетет болду экен? Кажик, пожалуйста. Здравствуйте. Да, конечно.
Министерство обороны дейт эмне. Таныш немелер военныйлер немеси окшойт. Короче, балдар деле өздөрү деле неме окшойт, анда военный окшойт. Адресин туура эмес берип алган экен. Да, 9 километр жүрдүм, 500 рубль кошуп беришти, 2,5 миңге келдим да общий. Так, азыр секин шара көздөп падилам коеюн дагы. Бул жакта секин тай. Кеттик. Неде вообще сказочный немелер бар турбайбы? О, жомоктогудай жанагындай. Не деп койчу да? Сарайлар болот го жанагындай, шахтар жасаган ошондой жерлер бар экен, Звенигородск. Яга киргизбейт окшойт чагында. Мощный экен. Санатория Министерства обороны дейт, короче. Бүт жанагындай военныйлер после жанагындай согуш анымынан кийин келип чагында ушул жерде эс ала турган жер окшойт чагында. Полностью охраняемый место экен. Кичине айтганда кеттик эми секин шара көздөп азыр эмнеде кичине ичинде туруп падиламды коеюнчу. 2,5 миң болду, нормальный болду. Так, 5 миң болду, 5,5 миң болду заработок бүгүнкүгө. Уже саат 7 болуп калып. Документтерди бир карап коюшум керек экен, мен эсиме албайм. Саат 7 болуп калыптыр. Так, отуруп азыр Одинцового заказ алдым. Город Звенигородскийден 40 канчайым километрди көрсөтөт. Так, 43 километр 56 мүнөт дейт. Где-то 1 1000 рубльге берсе жакшы болот эле. Бензин анымына чыгып баса обратно кеткен ушундай да. Так, кеттик азыр клиентке жетейин деп калдым. Вы знаете, где этот Из город? Казахстана? Конечно, знаю. Ну, слава богу. Конечно. А то я вчера тут ехала с мальчиком. Начала ему про эти республики говорить, а он сам оттуда. Ничего не знает. Мгм.